Жолдо бир жоокер баратыптыр. Бир, эки, бир, эки, бир, эки. Канча жыл согушта жүрдүм. Ошентип үйүмө да келдим. Мендей жакыр жана курсагы ач араң турган жоокерди ким күтүп алат экен эми? Токто, ким келатат? Салам, эр жүрөк жоокер. Кылычың аябай курч көрүнөт, артынган куржунуң да чоң экен. Сенин ишиң эмне, куу кемпир? Сен сыяктуу келишкен жоокердин куржунунда алтын күмүш болсо жаманбы? Бирок мен сенин курсагың ачка экенин билемин, ушундайбы? Кенчтин кайда экенин билесиңби? Албетте билем. Алтын, күмүш жана жез тыйындар, а сен анчалык көп байлыкты өмүрүңдө көргөн эмессиң. Улант. Ушул даракка чыксаң, байлык көрүнөт. Куржунуңду толтурасың да, мен сени бул аркан менен тартып алам. Болгону ушул. Байлыкты экөөбүз кандай бөлүшөбүз? Мага акчанын кереги жок. Ал жерде оттук таш бар, ошону алып берсең болот. Сендей күчтүү жоокер күтүп жаткам. Ал оттук таш чоң энемдики болчу. Анда өзүң чыгып ала бербейсиңби? Алдан күчтөн тайып араң турамын. Эгер мен айткандай кылсаң, аман каласың. Сенин сөзүңө эмне үчүн ишенишим керек? Ай, эси жогум, эмне үчүн ишенбейсиң? Мен болгону күч кубаттуу тайманбас жоокерге бактылуу болушуна жардам бермекчимин. Мага кандай зыян болушу мүмкүн? Макул, чоң эне, айтып бер. Чечкиндүү жоокер экенсиң. Сага болгону мына бул керек. Ичине түштүңбү? Эмне бар экен? Сен айткандай болуп чыкты. Чоң үңкүр экен, анан үч эшик турат. Биринчисине кир да, мен айткандай жаса. Эч нерседен коркпо. Ит отурган сандык турабы? Бул ит аны коруп турат окшойт. Кантип алар экем? Сен кабатыр болбой, жанына дасторконду сал. Келчи бул жака. Эми сандыкты ачкын. О, жез тыйындар көп экен. Мына эми жашоону баштаймын, жакырлыктан кутулам. Менин оттук ташымды көрдүңбү? Бул жерде байлыктан башка эч нерсе көрүнбөйт, чоң эне. Кийинки бөлмө сага дагы да көбүрөөк жагат. Кийинки дейсиңби? Досум чакырып атат. Duty calls. Бул жактагысы андан да чоң экен. Мен айткандай жаса, баары ойдогудай болот. Аябай оор экенсиң. Ооба, таанышканыбызга кубанычтамын. Бул сандыкты ачып көрөлүчү. Күмүш тыйындар. Мен баймын. Мен баймын. Эми сен байсың. Оттук ташым бар бекен? Жок, бул жакта мени бай кылган сандык эле турат. Анда үчүнчү эшикке кирчи. Ал жакта эмне бар экен? Бул жакта эч нерсе көрүнбөйт. Бул жакта килейген бир ит бар экен. Мейли, сен айткандай жасайын. Эми бай болуп жашаймын. Мейли, аракет кылып көрөйүн. Мындай чоң итти биринчи көрүшүм. Эми мунун алдынан эптеп чыгып алсам жакшы болот. Мына бакыт. Бул алтынга бүтүндөй бир хан сарайды сатып алсам болот. Баары бүттү. Мени тарт эми. Биринчи менин оттук ташымды тап. А, ооба, таптакыр унутуп калыпмын. Күтө тур. Эмне, таптыңбы? Мына эми түшүнүктүү болду. Оттук ташым. Мунун сага эмне кереги бар, айткын. Кана, айтпайсыңбы? Болбосо өкүнүп каласың. Сенин ишиң болбосун. Бергин дейм. Мунун акысына алтындарды алдың. Менин оттук ташымды бергин. Оттук ташты бергин дедим. Кана, күчүңдү бир текшерип көрөйүн, жоокерчи. Сенин да ал жака түшүүгө мөөнөтүң келди. Каргыш тийсин. Эч жака түшпөймүн. Мына ошентип ал жок болду. Бул мага көпкө жетет. Жок, мага королдор калчу бөлмө керек. Эң мыкты шарттары менен. Жуунчу жайы да, ысык суусу да болсун. Ооба, сиз ишеничтүү көрүнөсүз. Анан тамак түрү менен болсун. Эмне тамагыңыздар болсо, баарын алып келгиле. Мунун баарын төлөгөнө тыйыныңыз жетеби? Intending to pay for all of this, hmm? Өтүгүңүздү тилим менен жаласам, таптаза болуп калат. Каршы болбойсузбу? Билесиңби, мага бай болгон аябай жагат. Сонун бут кийими бар бир кишини көрдүм деп мактанып жүр. А бул сага. A gold crown? Thank you, mister. Don't mention it. Мен да сага окшоп бир тыйыны жок жүргөнмүн. О, ал ким экен? A foreign nobleman, perhaps? And so, the soldier was now a Ошентип fine биздин жоокер чыныгы мырзага айланды. surrounded all of a sudden by so Анын many дос тууганы да friends with көбөйүп, refined and expensive ар бир tastes. Күн майрам менен өтүп жатты. To our generous host. Кандай жыргал биздин Айкөл досубуз үчүн. All their names. Баары анын көңүлүн алып турушат. Королдун кызына бир гана ушул досубуз татыктуу. Princess? Татыктуу дейсизби? Ооба, дүйнөдөгү эң сулуу кыз королдун кызы болот. Ушунчалык сулуубу? Аны сүйсө болот бекен? Жок, мүмкүн эмес. Алар кыздын кимдин аялы болорун сыйкырчыдан билип алышкан. No, it can't be. Our daughter, Аскерге барганына караганда, карапайым адамдын баласы экен да. Just to make sure, he locked the princess Ошол in the жоокер менен convent качып кетпесин деп, принцессаны өз бөлмөсүнө камап коюшкан. Go in or out. I'd very much Ал like to see this принцессаны princess өз көзүм for менен myself. көргүм келет. Sorry. Кечиресиз, тамак аштын акысын төлөп коесузбу? Small matter of your bill. Well, why didn't you Бая эле say айтпайсыңбы? so? Here you go. Sir is joking, surely. Сиз тамашалап жаткан окшойсуз. Бул чайдын өзүнө да жетпейт. Төрт тарабың кыбыла, шылуун десе, жалганчы, айбан. Мунун акчасы жок экенин билгенимде, дос болбойт болчумун. Ah, well, Эмне кылмаксың, айла жок эми. Now the soldier was poor again. Акчасы түгөнгөндө, жанында None of күлүп his турган достору да жок friends болду. came to see him anymore. Too many Эч кимге stairs. ишенбеш керек What kind экен. of excuse Калп is эле that? дос болуп жүргөндөрүн кара. If I don't find Эптеп some от жагып firewood албасам, бул жерде soon, тоңуп калчудаймын. freeze here. Oh no. Ой, эми муну кантип күйгүзөм? Matches too. Huh? Wait a minute. Токтой тур. The old Оттук таш witch's бар эмеспи? tinderbox. What the Эмне болду, жез күчүк? Tiny? Кайдан келип калдың? Could it be? A tinderbox Бул that оттук таштын summons касиети бар magical турбайбы? dogs. Well, some copper Жанымда coins бир аз would тыйын come in болсо, handy just жакшы at the болмок. moment. Азаматсың, жез Good boy, күчүгүм. Tiny. So if Эгерде you сен do мага copper ушунча алып келсең, can your other анда two берки doggy эки ит да алып келет экен да. I think I get the drill here. Мен эми Let me түшүндүм. guess. Two strikes Күмүш for тыйын silver, болсун дейин. three strikes for Алтынды gold. кааласам, ал да болот. Now that's Силер мага information али I көп can керек use. болосуңар. Жок, мага кара соус дегенмин. Эмне, салатты сиз айттыңыз да. Сага эмне керек? Өз бөлмөмө кайтып келдим. Ай, келиңиз, мырзам, кайтып келип бизди аябай кубанттыңыз. Анын акчасы дагы бар экен да, мен билгенмин. Аябай тамаша экенсиз, досум. Келишкен келбети, акылдуулугу менен айырмаланып турат биздин досубуз. Ошентип, биздин жоокер кайрадан өз бөлмөсүнө ээ болду да, досторунун сүймөнчүгүнө айланды. Ал жалгыздыктан тажап кетти. Билбейм, досторум, ал принцессага кантип жетсем? Угушума караганда, теңдессиз сулуу экен. Кантип көрө алам анын айдай жүзүн? If only I could see her for myself. Oh, they weren't wrong. Чынында аябай сулуу экен. Must kiss her. Мен аны өбүшүм керек. And so he did. Апа, ата, мен түшүмдү айтсам, ишенбейсиңер. Боюм менден чоң бир ит мени түз эле келишкен бир жоокерге алып барды. Ал жоокер мени ушундай өптү дейсиңер. Кызыктуу түш экен, кызым. Аны кантип жоруса болот? Мен жоруп берем азыр. Бул бүгүндөн баштап ар бир кадамыңа апаң көз салып турат деп жорулат. Бул чын эле түш бекен, аныктасын. That night, however, Бирок ошол кеч кайрадан: «Мен мындан ары чыдай албайм, анын жамалын дагы көргүм келет. Silver. Күмүш итим, This time. эми сен уч. And be gentle with Эч кимди капа кылба». But the queen Энеси had her кыздан running көзүн албай карап турган. «Менден качып кутула албайсың». Атасына айтууга үлгүрбөй, кызынын артынан кубалап чуркады. А, көрсө, бул жака алып келген турбайбы. Азыр желдеттер кара мүртөздү оңой табыш үчүн эшикке белги коюп коем. With every kiss. «Сен дүйнөдөгү эң жароокер, эң татынакайсың. Мына, таң атып келатат». It's nearly dawn. Silver. Кана, кайра үйүнө жеткирип койчу. Мен айткан имарат ушул жерде жайгашкан. Анын эшигине белги коюп койгом. О жок, мындай болушу мүмкүн эмес. Эч нерсе түшүнбөй калдым. Мынакей, алтыным, баары жөнөкөй. Ушул ыкма менен биз кызыбыздын каякта болгонун билип алабыз. Oh, what spell has she cast on me? Эмне болуп баратам, билбейм. Sleep. Can't eat. Тамакка табитим жок Till I see her же again. уйкум келбейт. Ал кыз мени сыйкырлап койгондой. Your turn. Алтын ит, And take сенин care кезегиң. not to be followed. Этият бол, кармалып калба. Oh, my princess. Менин принцессам. How I Кандай wish I could be a өкүнүчтүү. prince. Мен принц So one day эмесмин. I might make you Болбосо my wife. менин аялым болмоксуң. One last kiss. Таң атаардын алдынан акыркы өбүү. You're right, Goldie. Ооба, туура айтасың. Better take her home. Кызды убагында жеткирип кой. Silver. Күмүш жана жез күчүктөр, силер да баргыла, мени жалгыз калтыргылачы. Кош, махабатым. Uh-oh. Мына, көрүп алгыла, торбодогудан ушул жерге чейин төгүлүп келиптир. Аны кармагыла. Эртең соттолосуң. So they're building my gallows. Бул абалга түшкөнүмө өзүм күнөөлүүмүн. Besides, Мындан да жаман күндөрдү көрбөдүмбү? the princess. Принцессасыз кантип жашоо болсун? Well, Ой, ой, менин акыркы көрсөтүүмө эл көп келиптир. My farewell performance. Эми бир айласын табуу керек. Ай, бала, кетпей турчу, сага айтчу сөзүм бар. I remember. Мен сизди эстедим. You gave me a gold crown. Сиз мага алтын тыйын бергенсиз. Эми мейманканага барып келесиң, акыңа жез тыйын берем. Эң жогорку кабаттагы менин номериме. The royal suite. I'll be Жогорку back in a minute. кабаткабы? Тез, тез бол, чурка, болбосо менин күнүм бүттү. That's all I wanted. To see my beloved princess one more time. Ой, ал менин түшүмдөгү жоокер го. Stop this, father. Жазалоо тезинен токтотулсун, мен аны сүйөмүн. She loves Мени да me. сүйөт. I knew it. Сүйөрүн билгем. Оозуңду жап, келесоо. Желдет, башта. Wait! You mean I don't even get a last request? One last pipe, Your Токтогула. Majesty. That's all I ask. Менин акыркы каалоом эмне болот? Жок, менин маанайым түшүп турат. Желдет. Акыркы каалоосу орундалсын. Мейли, чегип кал, бирок тез бол. Желдет, аны бош кой. Listen, I know this. Ah, sorry, of course, you've other things on your mind. Желдет, тамеки ден соолукка зыян дешет. My health you should be worried about. Бирок менин өлүшүмө тамеки себепчи болгон жок да. Кандай дейсиң? Tiny, Жез күчүк, Silver, күмүш жана алтын иттерим. Goldie. My future in-laws Менин over кайненем there don't think me worthy of кызына their ыраа көрбөй турат. Go help them Мени change кандай their экенимди minds, көрсөтүп eh, boy? койгула. Жок. Ханышайым, алар менин сунушума макул болбойт болчу, бирок... О, менин сүйүктүүм, албетте, мен сага ыраазымын. Сен менин кыялымдагы жигитсиң. Эң мыкты айым, ханышайым. Алдыңкы падыша менен ханышайым аларды башка көпкө көрүшкөн жок. Алардын столдорунда үч чоң ит олтурушту. Алардын тою абдан кызыктуу жана сонун болду жана алар өмүр бою бактылуу жашап калышты.